Урушпай эле, орустар жибербей атат, казактар жибербей атат деп казактарды күнөөлөйсүңөр. Казактын мамлекети кыргызды күнөөлөп атат. Кимисине ишенебиз анан? Биз барып, ар бир границага барып келдик, ар бир границадан айтып атат. Мындай кенедей балдар менен талаада турабыз. Кыргызстан принимать Мындан этпей атат. сырткары азыр Биз көрүнбөй атат. Кыргызстандын жараны эмеспизби? Эмне, Казакстандын жараныбызбы же Россиянын жараныбызбы? Кыргызстандын жараны болгончо, силер сүйлөшүп алып чыгып кеткиле бул жерден, элди талаага таштабай. Бир мамлекеттин өкүлү келип, баяктан биздин көйгөйүбүздү көрүп, эмне кылып атасыңар, эмне жеп атасыңар деп койгон жок. Баяктан ары бери өткөндөр таштап кетип атат бизге. Могу палатканы керек болсо, мына Оренбург областынын губернатору тигип берди. Кыргыздын эч кандай маякта тиешеси жок, мамлекеттин эч кимиси маяка жардам берип койгон жок. Ушуларды карабагандан кийин эмне силер, эмнесиңер, эмнеңер өкпөйт силердин? Болбосо айткыла дей, отказ бердик, орустар кайт, бизди эл кылып алып калсын ушул Урматтуу жерде. депутаттар, биз мына 17-марттан бери жатабыз. 2 ай болуп кетти уже, ушул жерде жатабыз биз. Могу туугандар айткандай, канчалаган картаң апалар бар, канчалаган мына жерде аталар бар картаңдар. Боюнда барлар бар. Боюнда барлар, 7 айлык боюнда бар келинчектер бар бул жерде. Мына 6 айлык жаш балдар бар. Орунбай Шарипович, мына сиз лично 5 маал намаз окуйсуз. Жаңы президент болуп келип атканыңызда мечиттерге каттап, жума намаздарды окуп турабы? Турабы эл? Каттадыңыз. Биз эл, мусулман келди бизге. Бизге молда президент келди деп биз сүйүнүп, бүткүл эл сизге шайлаганбыз. Сооронбай Шарипович, мен лично сизге кайрылам. Сизден сураныч, кол коюп койчу. Принимать этип эле коюңуз, баардыгы. Апарып жаткыр ошол Кыргызстанга. Бул жерден алып кетчи бизди, сураныч, Сооронбай Шарипович. Ассалому алейкум, урматтуу Нурсултан Абишевич, урматтуу Нурсултан ага. Сизге мен бүгүн Казак Республикасынын эл башы катарында эмес, Казак Республикасынын баштакы президенти катарында эмес, бүтүндөй түрк ааламынын аксакалы катарында, Казакстан элдеринин ассамблеясынын төрагасы катарында, биз кыргыз казакка орток болгон аксакал, даанышман аксакал катарында кайрылууга мажбур болуп отурам. Бул кайрылууну туура түшүнөт деген терең ишенимдемин. Дүйнө жүзү боюнча аябагандай чоң апаат келип, адамдардын өздөрү ойлоп чыгарган же болбосо мамлекеттердин ортосундагы болуп аткан оюн сыяктуу болгон тажылуу вирус, коронавирус апаатын. Бул апааттын натыйжасында биздин жүз миңдеген кыргыз боордошторубуз, Россияда иштеп жаткан жана башка өлкөлөрдө иштеп жаткан биздин боордошторубуз көптөгөн кыйынчылыктарды тартты. Айрыкча мен баса белгилеп айта турган маселе, бул бүгүнкү күндө Россия өлкөсү менен Казакстандын ортосунда, Оренбург областы менен Казакстандын ортосунда Бузулук деген жерде калып калган 483 кыргыз боордошторум жөнүндө сөз болуп атат. Россия тарабынан эч кандай маселе жок. Эгерде биздин боордош казак элибиз, Казак Республикасынын жетекчилиги, тийиштүү мамлекеттик кызматкерлер уруксат берип койсо, биздин кыргыз азаматтарыбыз өз мекенине кайтып келишмек. Тилекке каршы, көптөгөн күндөрдөн бери Казакстандын чек арасынан өткөрбөй аткандыгына байланыштуу, алар бүгүнкү ушундай оор заманда ач калып, ток калып, жаандын астында, ызгаардуу шамалдын астында калып, кең талаада жатышат. Үстүндө чатыры жок, астында төшөгү жок, жээрге тамагы жок, ичээрге суусу жок. Урматтуу Нурсултан Абишевич, мен кыргыз бийлигине кайрылып отуруп, эч кандай жыйынтык чыкпагандан кийин жалгыз сизге кайрылууну туура көрдүм. Дагы бир жолу баса белгилейм, кыргыз казакка тең болгон аксакал катарында, бүтүндөй түрк ааламынын расмий макамына ээ болгон аксакал, түрк дүйнөсүнүн аксакалы катарында кайрылууга мажбур болдум. Сиздин колуңуздан келет. Ушуга ыйык Рамазан айында соопчулук үчүн тийиштүү жетекчиликтерге тапшырма берип койсоңуз, биздин боордошторубузду, кыргыз азаматтарын чек арадан өткөрүп койсо, башка эч нерсенин кажети жок. Алар өз унааларын өзү таап, өздөрү жетип алат. Алар эч ким менен байланышпайт, унаага түшөт, кербен катарында түп түз эч ким менен аралашпай кыргыздын чек арасына чейин келип алышат. Алдынан, артынан Казакстандын полицияларын коюп койсоңуз да болот. Эч ким менен байланышпайт алар, бирдеме жуктурабыз деген эч кандай коркунуч болбойт. Мен сизден катуу өтүнүп суранам, ыйык Рамазан айында улуу соопчулук иш кылып койсоңуз, урматтуу Нурсултан Абишевич. Сиздин кабарыңыз жок мындан. Кабарыңыз болсо, сөзсүз аталык мээримиңиз менен бул маселени чечмексиз, андан түк шегим жок. Кыргыз Республикасына көптөгөн кыйынчылыктар башына келгенде, сиз Казакстандын эл башы катарында, Казакстандын туңгуч президенти катарында аябагандай көп жардамдарды берип келгенсиз. Алар биздин эсибизде. Ал үчүн биз сизге дайым терең ыраазычылык билдирип келебиз, билдире беребиз. Сиздин ордуңуз бүтүндөй түрк ааламына белгилүү. Урматтуу Нурсултан Абишевич, дагы бир жолу ыйык Рамазан айынын урматы менен кыргыз казактын бир туугандыгынын, кылымдарды карыткан экөөнүн бири бирине болгон жакындыгынын урматы менен Жараткан Аллахтын ыраазычылыгы үчүн сизге кайрылууга мажбурмун. Бул маселени токтоосуз түрдө чечип, ошол жерде жаткан 483 кыргыз боордошторуңуздун, анын ичинде 70 аял, кемпирлер бар экен, 14 аялдын боюнда бар экен, 2 жашардан, 1 жашардан жаш ымыркайлар бар экен. Мына ушулардын көз жашын төкпөсөк. Катуу суранам, ишенимдүү түрдө суранам, алардын ыраазычылыгы аркылуу Аллахтын ыраазычылыгына жетиштикти насип эткен болсун. Урматтуу Нурсултан Абишевич, менин кайрылуумду четте калтырбайт деген үмүт менен, сизге терең ыраазычылык билдирүү менен, сизге болгон сый урматымды баса белгилөө менен иниңиз Адахан Модумаров. Шықпай эле, орустар жибербей атат, казактар жибербей атат деп казактарды күнөөлөйсүңөр. Казактын мамлекети кыргызды күнөөлөп атат. Кимисине ишенебиз анан? Биз барып, ар бир границага барып келдик, ар бир границадан айтып атат. Мындай кенедей балдар менен талаада турабыз. Кыргызстан принимать Мындан этпей атат. сырткары азыр Биз көрүнбөй атат. Кыргызстандын жараны эмеспизби? Эмне, Казакстандын жараныбызбы же Россиянын жараныбызбы? Кыргызстандын жараны болгончо, силер сүйлөшүп алып чыгып кеткиле бул жерден, элди талаага таштабай. Бир мамлекеттин өкүлү келип, баяктан биздин көйгөйүбүздү көрүп, эмне кылып атасыңар, эмне жеп атасыңар деп койгон жок. Баяктан ары бери өткөндөр таштап кетип атат бизге. Могу палатканын керек болсо, мына Оренбург областынын губернатору тигип берди. Кыргыздын эч кандай маякка тиешеси жок, мамлекеттин эч кимиси маяка жардам берип койгон жок. Мындай кенедей балдар менен талаада турабыз. Эмне болуп атасыңар деп. Алып кетип калсыңар деп биз суранабыз, талап коюп атабыз. Алып кеткиле, бизди чыгарып алып кеткиле могул жерден. Суранабызбы баарыбыз? Биз жайлоодон, мисалы, кыргызстандар, кыргыздар жайлоого чыгабыз, жайлоону билебиз. А бул жерде жайлоо эмес, бул жерде чатырдын ичинде астыбыздан суу өтүп кеткен. Жаткан үч кабат матрас болсо дагы, суу баары былчылдап калган, жатканга невозможно. Элдин баары көчөдө жүрөт, кар жаап атат уже. Бул жакта кандай суук болуп атат. Бир күн суукка тургулачы өзүңөр, мына жерге келип көргүлөчү бир күн. Алмаштырганга кийимдер да жок, туурабы? Кийимдер каякта, кийим бул жактан өзү Кийим кайда? Үйгө кетип атам, зорго кийимиңди Жетпей атат. бир сыйра кийим менен кетип атабыз өзү. Каждый палатага кирип тартып чыктык, туурабы? Жерде жатышат, жерде жатышат. Мына могу эжеке. Матрас жеткенде жеткен, ал жерде дагы 15 жыл баштан жок. Бул эжебиз жерде жатат. Бул эжебиз жаткан палаткада, могу чатырда суу өтүп, маякта биздин бир тууган агаларыбыз машинесине киргизип жаткырыптыр. Машинасын от алдырып, печкасын жылытып, туурабы, эжеке? Суу агып, могу жерде кандай ушундай акыбалда, караңызчы, кенедей балдар менен. Ушуларды карабагандан кийин эмне силер, эмнесиңер, эмнеңер өкмөт силердин? Болбосо айткыла дей, отказ бердик, орустар кайт, бизди эл кылып алып калсын ушул Урматтуу жерде. депутаттар, биз мына 17-марттан бери жатабыз. 2 ай болуп кетти уже, ушул жерде жатабыз биз. Могу туугандар айткандай, канчалаган картаң апалар бар, канчалаган бул жерде аталар бар, картаңдар. Боюнда барлар бар. Боюнда барлар, 7 айлык боюнда бар келинчектер бар бул жерде. Мына 6 айлык жаш балдар бар. 2 ай болуп жатабыз ушул жерде. Силерден сураныч, бизди алып кеткиле же болбосо болгону коридор ачып бергиле. Бул жерден мына машиналар менен болушунча салабыз, батпай алганда автобус дейбиз, бирок болушунча бул жерде машиналар салып кетебиз, бесплатный. Сооронбай Шарипович, мына сиз лично 5 маал намаз окуйсуз. Жаңы президент болуп келип атканыңызда мечиттерге каттап, жума намаздарды окуп турабы? Турабы, эл? Жума каттадыңыз. Биз, эл, мусулман келди бизге, молда президент келди деп биз сүйүнүп, бүткүл эл сизге шайлаганбыз. Сооронбай Шарипович, мен лично сизге кайрылам. Сизден сураныч, кол коюп койчу. Принимать этип эле коюңузчу. Апарып жаткыра ошол Кыргызстанга. Бул жерден алып кетчи бизди, сураныч. Сооронбай Шарипович, окуган беш намаз намазың ошондо кабыл болот, иншалла. Могу жерде эл даттанып жатса, намазыңар кабыл болбойт. Эч ким, на депутат жана башкаңар. Кабыл болбойт намазыңар. Орозо күндө. Орозо күнү. Ачып койчу, кол коюп койчу, кетип калайлы. Мына водительдер турабыз, өткөн потокту водительдер таштадыңар. Мунусунда дагы эмне кылган атасыңар, эй? Намаз окуйм деп монтип жума намазда турасыңар, эй, могу элге кайрылгыла, элди алып кет, ана намаз оку, ошондо кабыл болот орозоң да, намазың дагы. Элдин сыбабын аласың, элдин батасын аласың. Мына жерде чечен туугандар жана башка тажик, өзбек, канчалаган тууган, татар туугандар, мына Солецкий Халал кафенин хозяини орозонун күнүндө бизге тамак аш берип атышат, келип ары бери өтүп таштап. Бирок бул жерде ушунча эл экенбиз, эптеп ынтымак болуп терип терип жеп атабыз ошону. Элди ойлосоңор, ысык диванда, кожаный дивандарда жатып, бизди ойлоп койгулачы. Кожаный диван ал бир күн тешип чыгат силерди, эй. Ачып койчу жолду, кетип калайлы. Мусулмансыңарбы, айланайын, эй? Орус башы менен айтып атат, эй, кыргыз эли, биз силерге, мне вас жалко деп атат, эй. Казак айтып атат, өт дейт, өт, чалсын өдөң, өт, кет деп атат. Өзбек туугандарды лично президент айтыптыр, эй, менин бир өзбегим калса, мен личный самолет жиберип алып кетем дептир. Бизге личный самолет жибербегиле, кол коюп кой, элимди кел деп кой, болду. Биз өзүбүз кетип калабыз. Туура, туура, туура.